Ошондой көтүң сүйлө дейби? Жөн эле сүйлөп атам, кайрака эле тырышасың де. Эмне болду? Эмне болуптур? Эй, көтүң түшүп, жүрчү. Сиз түгүрүп каласызбы? Жүрчү. Түгүрөйсүзбү? Тырышасың де, жөн эле кетип кала берсең. Жок, милиция ошентип Жок, сүйлөшөбү? Мындайам сүйлөшүп коем сен. Эмне болду? Мындай эле сүйлөшүп каласызбы? Мындайам сүйлөшүп коем. Эмне болду? Сүйлөшүп каласызбы? Сүйлөшүп коем, любой менен сүйлөшүп коем. Любой менен? Любой менен. Атыңыз ким? Атым Мырза болот. Мырза? Духуң жетеби? Жетет. Любой жагынан жетеби? Жетет. Раз раз, давай. Сиздики жетеби? Жетет, давай. Формаңызга ылайыктуу болуңуз, байке. Мен форманы аралаштырган жокмун. Мен айтам го, форманы, мен международный мастер спортмун. Милицияда иштейсизби сиз? Иштегем, эмне болду? Ал иштебейм, эмне болду? Мен любой жагынан сүйлөшөм. Кааласаң эсенби, кааласаң акаңа чакырасың, чакыр акаң болсо, ишенген барбы, чакыр. Саламатсыздарбы! Бүгүнкү видеодо Арман көчөлөрүндө өзүн хан сезип алган, өзүн хандай алып жүргөн Арман райондук милиция кызматкери тууралуу сүйлөшөбүз. Кечээ 19:30дарда досторум менен Арман райондук милиция бөлүмүнүн жанынан өтүп баратканыбызда машина жолун эки машина тосуп турган экен. Эки үч сигнал басып, жолду бошотуштарын билдирдик. Жолду бошотушкандан кийин өтүп баратканыбызда айнекти түшүрүп, бирөөсүнө чекирекке өтүп сүйлөшсөңөр болот го деген сунушумду айттым. Мындайча айтканда, катып мага жооп бергенден кийин, кенебестен мага жооп бергенден кийин машинадан түшүп, жанына барып, ал менен сүйлөшүүгө аргасыз болдум. Сүйлөшүү башталганда эле өзүм милиция кызматкеримин деп тааныштырган опер кызматкери Мырзабек Кучкоров бир жеримди туйруп коюшун билдирип, каалаганыңдай любой жерде любойуң менен сүйлөшүп алам деди. Ага формага ылайыктуу болушун айттым. Негизинен милиция кызматкери эл үчүн иштеши керек эмеспи? Биз төлөгөн салыктардан маяна алган милиция кызматкери өзүн спорт мастермин, мен милиция кызматкеримин деп көчө стилинде жарандар менен сүйлөшүп, кантип иштеп жүрөт Араванда, билбейм. Араван райондук милиция кызматкерлери жарандардын укугун коргойбу же кордойбу? Азыр бул кызматкердин жоругун бул аудиолор аркылуу билип аласыңар. Салам алейкум. Алейкум салам. Жакшымы? Жакшы. Алейкум салам. Эми бул жол общий жол да бул. Эмне болду анан? Эми сиз алдыңызда мен деле токтолсом сүйлөйсүз. Мен мына токтоп да, мени кайра карап жабып. Мен тааныйсыңбы? Тааныбайм. Мен милициядамын. Милициядамбы? Ооба. Милиция ушундай көтүңдү сүйлө дейби? Жөн эле сүйлөп атам, кайрака эле тырышасың де. Эмне болду? Эмне болуптур? Эмне болду, жигиттер? Эй, көтүң түшүп, жүрчү. Сиз түгүрүп каласызбы? Жүрчү. Түгүрөйсүзбү? Эмне? Өзүң баса албай атасыңбы? Кармабай сүйлөңүз. Өзүң баса албай атасыңбы? Мен сиз менен жөн сүйлөшүп атам. Өзүң баса албай атасыңбы? Мен жөн сүйлөшүп атам сизди. Мен же бир сенге өттүм да, же бир нерсе дедим. Бар, жылай катыш. Тырышасың де, жөн эле кетип кала берсең. Мен нормально сүйлөп атам, байке. Э, жөн кетип калсаң, мен ортосунда ояк бияк деп, мына токтот да. Эмне атасың деген сөздү сүйлөгөн жокмун. Байке, чекерек турбайсызбы дедим, туурабы? Чекерекке чыга албайсызбы дедим да. Анан токтот, анан токтоттом дедим. Токтот адам, көтүң кысып турбайсың деп атасыз. Кайра сигнал бербей, бир сигнал бердим, көрүп атасың, сүйлөшүп атам. Туруп турсаң, кичине сабыр кыл. Болсо айландырып кет нарак менен. Айландырып кетпейм. Сиз алдына өтүп токтоп албайсызбы? Аварийный жаап турат го, братан. Эмне болду? Эмне болду? Жакканы жок, бизди видео. Жок, милиция ошентип сүйлөшөбү? Жок, мындайам сүйлөшүп коем сен. Эмне болду? Мындай эле сүйлөшүп коесузбу? Мындайам сүйлөшүп коем. Эмне болду? Сүйлөшүп коесузбу? Сүйлөшүп коем, любой менен сүйлөшүп коем. Любой менен. Любой менен. Атыңыз ким? Атым Мырза болот. Мырза? Кимиң бар, любой менен сүйлөшөм. Түшүндүңбү? Любой жагынан сүйлөшөм. Бул жерде өзүңүз сүйлөшүнчү азыр, бро. Духуң жетеби? Духуң жетеби? Жетет. Любой жагынан жетеби? Жетет. Раз раз, давай. Сиздики жетеби? Жетет, давай. Раз разга давай. Мен раз разга түшпөйм мен. Сүйлөшөм дедиңизби? Э, ошо духуң жетеби? Анда сүйлөшпөйсүзбү азыр? Сен аралашпа. Э, менин братаным болот. Өтчү. Неге аралашпайсың? Өтчү. Жөн эле сүйлөчү. Өзүң басып экен, пацан экенсиң, барып кетип. Пацан экенсиң. Жөн эле кетип кал. Формаңызга ылайыктуу болуңуз, байке. Мен форманы аралаштырган жокмун, форманы Жок, мен любой жерде сүйлөшөм дедиңизби? Любой жерде любой менен сүйлөшөм. Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөм, любой менен сүйлөшөм. Болду эми, жакшы эле сүйлөшкүлө, тынч эле, мындай эле. Жок, бул жак менен сүйлөшөм. Жок, эми айттым. Жок, мына мага көтүң кысып сүйлө деген мындай. Мен сүйлөшүп атып Жолдо болот деме, аке, эркекчиликте болот да, братан. Биз умный болчу, барып кетип калыпсыз аябай. Духуң жетсе сүйлөшчү. Жөн эле болма, духуң жетсе сүйлөшчү. Духуң жетсе. Канчада? Жашыңыз канчада сиз? Эмне кыласың жашым? Жок, айтпайсызбы сиз? 31де жашым, эмне болду? 31де да? Сиз жашыңыз чоң экен, мен мындай урушам, бир нерсе Жок, деген жокмун. Кокусуң ошондой маанеге алып келип атасың да, духуң жетсе, давай, любой жагынан болуп атам. Сиз ошол сөздү айтып атасыз. Ошол Если сөздү. формаңыз болбогондочу, если чи мындай эмеңиз болбогондочу, ошентип сүйлөшмөк. Эй, түшүндүңүзбү? Мен айтам го, форматан мен международный мастер спортмун. Сен мага Хорошо, мага хорошо. чүт эмессиң, мага туура келбейсиң. Международный спорт мастер. Мага туура келбейсиң. Мен Эмне сөзүмдү кетип кал, уксаңыз, түшүндүңбү? международный спорт мастер мындай өзүнө мындай сыйлап жүрөт да. Сыйлап, сага жакшы айтам, кетип кал десем, бля, тырышасың да келип мага. Международный спорт мастер болсомчу, мындай көчөдөгү мындай кичинекей балага барып алып, мен Мага үйрөтпечи, бар, жылчы. Болдубу? Болду. Башка сөзүң Болуп жокпу? турат мындай нерсе. Бар, жылып кетчи. Ошол сөз. Болду, эртең сүйлөшөбүз анда. Любой маал сүйлөшөм. Милицияда иштейсизби сиз? Иштегем, эмне болду? Ал иштебейм, эмне болду? Иштегем мурда. Азыр эле сүйлөшүп койбойсузбу? Сүйлөшөсүң, любой жагынан Хорошо, сүйлөшөм. эртең Азыр сүйлөшүң, Любой эке, жагынан бүгүн болуп сүйлөшөм. атат го. Эмне болду? Милициядамын деп атпайсызбы? Жок, мен любой жагынан сүйлөшөм. Кааласаң эсенби, кааласаң. Макул. Ошо эле болду, ушуга ушунча. Биз тырышып бандитский түштүң го. Өзүңүзгө жараша түштүм да мен. Жок, эмне кылдың? Эмне кылам? Жок, мен өзүңүзгө жараша. Жок, мен мен кылам. сиз эртең сүйлөшөбүз деп эдим. Эй, эмне духуң жетпейби азыр өзүң, эмне? Акаңды чакырасың, чакыр акаңды болсо, ишенген барбы, чакыр. Сүйлөшө алабы? Жок, эми сиз Урушабыз если экен. Жок, если Урушабыз Аз. экен го эч ким. Если чи мен милицияда иштейм дебегениңизде, мен хорошо демек. Жок. Хорошо, милицияда иштеген. Мен айтам, жок. Мен Иштейм айтам. дедиңизби? Жок, Иштейм дедиңизби? иштейм. Любой жакта сүйлөшөм мен сен. Хорошо, Любой болду, эртең жерде, сүйлөшөбүз. любой жагы менен. Кааласаң азыр, кааласаң көчөдө болсо жүр, залга бар, залда сүйлөшүп коебуз кааласаң. Любой жерде сүйлөшүп коем. Бул жол сиздики ма? Сиздики эмес. Меники эмес жол. Хорошо. Мен меники деген жокмун Анда жолду. чекерек. Туруп тур дедим. Мен туруп тур дедим мен сени. Турбайм мен. Аварияны тамызып туруп тур дедим. Аварийный көрбөдүм мен сизди. Ара, Мен көзүңдү сизден ачып ал. көрбөдүм. Мен Көзүңдү сизден ачып ал. көрбөдүм. Мен бул жактан көрдүм. Ошон үчүн мен Мен буга токтоттам мен буну. Сиз жолдо ортосунда турдуңуз мындайча. Мен алдымда турат, мен буну токтоттам мен, эмне болду? Макул. Вопрос барбы, эмне болду? Эртең сүйлөшөбүз, макул. Эме жазасың, эмне кыласың? Терпила болсом, терпила жазам де. Башка эмне дей аласың? Сөзүңүзгө жооп бере алсаңыз. Мен жооп бере алам сөзүмө, любой жерде. Милицияда иштейм дебедиңизби? Макул, эртең сүйлөшөбүз. Ушул эле, ушуга ушунча? Алло. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Хамидулла. Да, угуп атам. Азыр сүйлөштүк эле го, мен мырза. Эй, угуп атам. Экономикасы да сен. Ооба. Мен о эң жакын акам болот. Азыр мага эмнеге чалып урушту эле азыр, бля, мен укамды сөгүпсүң го дейт. Ака, билбеппин, сиз айткан дедим эле. Эми мен бирөө, мен анын милицияда иштейм дегениңер үчүн мен браттан сурадым да, ушундай бала иштейби эле, Жок, жокпу мен депчи. Бияктан жакын братан болот да. О, мен жакын укам болот эле. Таанышып ал, ояк буяк. Сенин укаң деди эле ошого. Андай болуп калды, азыр кичине түшүнбөстүк болуп калыптыр азыр. Жок, ал жерде түшүнүктүү эле болду. Силер өзүңөрдү деңгээлиңерди да, өзүңөрдү да, чыныгы жүзүңөрдү да көргөзүп койдуңар да. Жок, сен үчүн сен дагы сыйлайм. Мен ону сыйладым мен. Сен Жок, мен, жок, мен, жок, токтоңуз эми. Если сиз милицияда иштесеңиз, мени сиз Нурбек байке үчүн мен сыйлабай эле коюңуз, бул бир. Сиздин милдеттериңиз бар, негизги милдеттериңиз бар сиздин. Формага ылайыктуу болуңуз деп мен бекеринен айтпадым сизге. Макул, анда эртең сүйлөшөбүз анда, эртең көрөбүз, любой жерде сүйлөшөбүз дедик, эртең сүйлөшүп алабыз анда, э? Токтосоң сүйлөшөлүк, андай жок. Мен баягыдан бирдекеден бирөөдөн чоочу ниети жок. Сүйлөшө берем дедим го любой жерде. Ооба, ошого айтып атпаймынбы, эртең. Мен коркуш жок, мен просто менин оюм, сен мени чап турасыңбы, ошондой бандитский түштүк эле, мен ошол ойду айттым мен сени. Жок, аны сиз айтып атасыз, мен сиз айтып атасыз, жүр чеке. Мен айттым, сиз формаңыз бар болгон үчүн мен сиз менен урушпайм дедим, туурабы? Туурабы? Если формаңыз жок болсо, макул болмок да, мен калтак жейинби, башка болбомбу, мен көчө менен сүйлө, ошо көчөдөгү жанагы понт менен эле сүйлөшүп кете беребиз да. Бири-бирибизди Жок. чалдышып элечи. Еще мен айтып атасыз, мен спорт мастермин депчи. Спорт мастер адам мындай өзүнүн бир нерсесин көргөзүп жүрбөйт көчөдө. Мындайча айтканда, формасын деле мындай эме кылган адам көтүн кысып, мамлекетине мындай кызматын кылып жүрөт да. Ал көчөдө жөн эле силер форманы кийип алып, көчөнү токтотуп алып, көтүн кыссаң, тигинтсең, маңкат, паңка деп атасыңар да, каяктагы балдар жанындачы өзүңөр көргөзүп атасыңарбы, билбейм да. Жок, сен сөз уксаң, сен Жок, мен нормальный айттымбы, чекке чыгып калсаңар байке деп мен нормальный айттымбы? И кечиресиң, мындай сүйлөшүп калдык десеңер, мен деле кетмекмин да. Көтүн кыссаң, көтүн кыса бербейсиң деген сөзүңөр ал. Не то да вообще, туурабы? Жок, сен кете бербейсиңби дедим мен сен. Жок, кете бербейсиңби көтүң кысып дедиңер. Мен айт, анан мен түштүм, болбосо мен түшкөн эмесмин. Кете бербейсиңби дедиңер, немеге дедиң эле, жөн эле кете бербейсиң дедим. Туура дедим, ал нерсени мен мойнума алам. Дегенде дедим. Анан сен 5-6таң түштүң эле, булар мушташкан түштү окшойт дебейминби? Мен мушташкан түшкөн адам барып мушташат да. Мен барып, мен сиз менен сүйлөштүм, туурабы, жөн эле. Мен салам бердим барып. Баарыбыз эле салам бердик. Салам алейкум деп, туурабы? Нормально учураштык. Андан салам бергенден кийин кайра сүйлөп атасыңар силерчи. Силер эмне мындай эме болуп атасыңарбы депчи, туурабы? Эмне болуп атасыңарбы деп? Типа мушташкан түштүңөрбү деп. Ошондой сөздөр сүйлөдүңөрбү? Ошого баарың машинадан бирөөң түшсөң болот да, баарың түшүп ошо мушташкан дегендей келдиң да. Тиги балдар деле түштү да, эми мен түшкөн үчүнчү. Эми силер деле бир машинада болсоңор, силер деле түшмөксүңөр да ал жердечи. Жок, эми мисалы үчүн сүйлөшө турган адам өзү эле келип сүйлөшөт мен. Жок, мен чекеге чыктымбы, сиз менен сүйлөшчү, мен чекеге өттүмбү? Давай сүйлөшө жүрсөң десеңиз өттүмбү? Же мына жерде сүйлөшөм, мен мыналарды алдыда сүйлөшөм дедимби? Өттүң, анан эмне сөзүң бар дедим мен сени. Сүйлөштүк, туурабы? Ошол жерде аябай эле чоң эле сүйлөдүңөр, туурабы? Эмне болуп атат анан? Хорошо, мен просто Нурбек байкеден сурадым, эме тааныйсызбы, ошол ушундай милиция иштейби, иштебейби депчи. Просто не болуп аткан, боло турган нерсе болуп бүттү ужечи. Боло турган нерсе болуп бүттү, сүйлөй турган сөздөр сүйлөнүп бүттү. Калганын эртең сүйлөшүп алабыз, эртең менен. Азыр мен бир жерде болчумун. Азыр уже кеч. Эртең менен сүйлөшүп алабыз, макул.